Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Кечээ Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров чет элдик өкүлдөр же болбосо чет элдик агенттер мыйзамына кол койгон. Бул тышкы саясатта көптөгөн өлкөлөрдүн ошол алардын ичинен Америка Кошмо Штаттарынын тышкы департаментинин ошол эле учурда Евросоюздун Евробиримдиктин тышкы иштер министрлигинин реакциясы болду бул кол коюу боюнча. Бул нерсе эмнелерге алып келет? Бул кандай реакция болду? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясат таануучу Алмаз Тажибай болмокчу. Алмаз мырза, саламатсызбы? Бар болуңуздар. Алгач эле ушул айтып берсеңиз, негизи чет элдик өкүлдөр жөнүндө мыйзамга кол коюлгандан кийин Кыргызстанда чет жактагы мамлекеттерден ар кандай эл аралык уюмдардан кандай реакция болду бүгүнкү күнгө чейин? Эми рахмат суроолоруңа. Биринчи эми баягы тышкы саясат боюнча, тышкы мамилелер боюнча Кыргызстан 400-төй мыйзамдарды кабыл алган эл аралыкчы. Ошолорго ратификацияланган, анын ичинде 17-16 эл аралык адам укук боюнча мыйзамдарды ратификациялап кабыл алган. Ошонун ичинде жарандык жана саясий укуктар боюнча ошо мыйзам алынган менен ошого мындай башкалардык дагы бар, бирок ушуга окосо ошонун беренелери кандай бир карама каршы келип калат. Экинчиден, бул биздин ошо демократиялык өлкө деген кабыл алган конституцияда беренеде дагы ошол кишине мындай аткарылбай калышы мүмкүн да, бул мыйзам мененчи ошо ишке киргенде. Эми албетте дүйнөлүк жүзүндөгү эл аралык мына Европа Биримдиги, Америка Кошмо Штаттары өздөрүнүн жана 30-тай башка эл аралык уюмдар өзүнүн тынчтандыктарын билдиришти да бул мыйзам мененчи. Кандай бир баягы демократия жолунан жылбай артка кеткендей авторитардык режимге бекилип кагып койгондой болуп калат да. Жылдырбайчы ошо. Анткени мен айтып кетерим, бул саясат илимде авторитардык режимдерде жарандык мейкиндик жок болот да. Жарандык мейкинде эмне? Бул сөз эркиндиги, бирикмелердин эркиндиги, жанагы ошо жарандык уюмдардынчы ошолор жалпысы менен ушул адам укугу боюнча сакталыш боюнча ушу жарандык мейким чечим чыгарууга, мамлекеттик саясий чечим чыгарууга активдүү катышуу боюнча ушундай эмелер бул жана жарандык мейкиндикке кирет. Анан демократияда жарандык мейкиндиги эркиндиги болуш керек да, жарандык уюмдарчы. Эгерде жарандык уюмдар жок болсо, мейкиндиги же болбосо анча эркин болбосо, баягы эркин сөз, өз пикирин билдирген, мамлекетти башкаруу менен аралашып чогуу иштеген чакырылыпчы, жанагындай митингдерге чыгып өз ойлорун айтып пикирлерин айтып анын баары чектелсе, андан тышкары жана сөз эркиндиги, өз пикирин айтып ошолор жок болсо бул жарандык уюмдар жок болот деген сөз да. Демократиянын белгиси бул жарандык демократия, жарандык уюмдар болуш керек, эркин жарандык уюмдар. Бул чек коет да, демек ошо менен кабатырлып аткан ошо. Анан бизде дагы айтып атпайбы, ошо мыйзам чыгарган инициатордор нормативи биз жеңдик депчи. Анан эмне үчүн эле ушул жарандык уюмдар коркуп атат депчи? Ал чын эмес, жарандык уюмдар корккон жок бул мыйзамгачы, бул мыйзамга иштей беришет. Ошонун жүгү менен ошол жерде бюрократия көбөйгөн. Анан бирге корккондон да эмес, мамлекетти сутуруп атат, жеңген эмес, келечеги сутуруп атат. Анткени менен бул мыйзам жанагындай коркунучтарга алып келет. Ошого коркунучтарды алдына алуу боюнча жанагы президентке кайрылышып, депутатка кайрылышып, ушу 1 жылдын ушу мыйзам депутаттар чыгаргандан баштап кандай бир өздөрүнүн талдоо анализдерин берип, таасирлерин берип деп ар кайсы эл аралыктагы уюмдар дагы ошондой талдап эмнеге алып келет деп кабатырлыгын билдирип аткан, чагылдырыпчы. Бул келечек үчүн чагылдырып атышат, бул өздөрү үчүн эмес, же болбосо жанагы өздөрүнүн уюмуна
кандай бир таасир берет. Бул келечекке жана андай коопсуз абалга алып келиши мүмкүн деп ошону эми кийин силерге айтып берем эмне эмне боюнчачы сурооңорго карата. Ошондой коопсуздукту алып келет дегенде кабатыр болуп кайрылып атышат. Артка тартса бул мындай айтканда жана демократияга эмени көргө киргизип көргө киргизип аткандай болуп калып атат да ушул мыйзам менен. Анан мындай бул мыйзам келсе кийинчерээк дагы мындан дагы башка мыйзамдар келет да. Жана ошо сөз эркиндигине, өз ой пикирин билдиргенге дегенчи. Ошон үчүн буну эч бир жарандык лидерлер менен жамааттар менен мен сүйлөшүп көрдүм. Алар айтат, биз коркпойбуз, иштейбиз, иштегенге. Бирок бул жерде жанагы мамлекеттик кызматкерге кошумча бюрократия болуп атпайбы? Бюрократия анан ошо кыйынчылыктарды жаратат ошо мамлекеттик органдарга, жана менен алар текшерүү, дагы бир кошумча иш, алар текшерүү, кандай бир ошондой жумуштар болуп калды, анан маалымат берүү боюнча ошолор күчөп кетет. Анан ошондо биз кабатыр болуп атканы кандай бир тандалма болуп, кээ бир унчукпаган, сын айтпаган мамлекет менен жакшы, бизде муну жарандык коомдо гонга деп айтып коет, government мамлекеттик эмес уюмдар депчи, мамлекет менен ошолор болсо алар жашай берет. Анан кандай бир жакпаган, сын айткан, чындыкты айткан, күйдүрүп дегендейчи, эгерде жакпай калса бул механизми мындай эле, бир жарандар ошо башкы прокуратурага ошо жетекчи же уюм кылып аткан иши жакпай калса арызданат. Анан башкы прокуратура же прокуратура органдары жергиликтүү ошо мамлекеттик органдарга тапшырма берилет. Мисалы Адилет министрлигин же болбосо салык кызматына. Анан салык кызматтары келип ол чөйрө отуруп аларды кайта текшерет, ошо туура иш кылып атасыңарбы, кылган жоксуңарбы депчи. Мындай ички жана бюрократиялар көп да. Анан ошо менен 6 айга кандай бир ошо жакшы эле иштеп аткан мамлекеттик эмес же жарандык уюмдар банктагы счеттору, ишмерлери жылбай калат да, иши токтоп калат. Эгерде жанагындай санкция киргизип койсо Адилет министрлиги 6 ай, анан андан барып дагы эгерде кандай бир кылбаса жаап салыш, ликвидация деп коет, ал дагы 6 ай ликвидация болот. Анда жана мүлкүн же кандай бир каражаттарын мамлекеттин эсебине алып коюшу мүмкүн. Ушундай жарандык мейкиндигине, жарандык уюмдарга өзгөчө шарт түзүп бербей кайта тоскоолдорду түзгөн мыйзам болуп калат да. Ошон үчүн ошого кабатыр болуп атат, эч бир корккон жок, иштегендер иштейт, бирок көбүнчөсү жабылып кеткени болот. Анткени мен эч ким жанагы бюрократияга аралашпайм дейт. Анан негизи эле ушул АКШ жана Евробиримдиктин өкүлдөрүнүн мындай бул мурдагыдан дагы мындай дипломатиянын тили менен айтканда мурдагыдан катуураак мындай сөздөр айтылганда, бул АКШнын Госдепартаментинин билдирүүсүндө, ошол Евросоюздун тышкы иштер бөлүмүнүн билдирүүсү, бул эмнелерге алып келет? Ошол АКШ менен Евробиримдик менен Кыргызстандын кызматташтыгы кандай нукта өнүгөбү, же болбосо же кандай болот, кандай өзгөрүшү мүмкүн? Эми мындай айтып кетели, азыр дүйнө геосаясатта бөлүнүп атат да. Мисалы авторитардык өлкөлөр бар, тоталитардык, баягы адам укугун тактабайт, мындай авторитардык менен кандай бир тоталитардык мамлекеттерде идеологиядан тышкары жарандарга сен кандай жашайсың деп бийлик чечет. Өздөрчө демократия болсо ар бир адамга ички кандай жашайсың, эмне кийесиң дегенге киришпейт да. Алар өзгөчө, жарандар өздөрү айтат кандай бир коопсуздуктарды камсыздасаң эле кандай эмелер кирбейт. Ошондуктан дүйнө жүзүндө ошондой эки лагерге бөлүнүп калган мамлекеттер, 193 мамлекетти ошонун арасынан 50-го жактуу бул демократиялык, толук кандуу болбосо демократиялык мамлекет, же болбосо көбүнчөсү ошо авторократиядан демократияга жылган, бараткан, ортодо турган аралаш, гибридный деп коет, аралаш өлкөлөр бар да, авторитарный менен демократиянын элементтери.
Анан 100'den aşık ошо 60'tan buyruk 100'de yakında ошо авторитардык режимдер көбөйөт да. Эми ошонун арасында кандай бир жана Батыш Европа өнүккөн, ири өнүккөн дүйнөдөгү кандай бир байлыктары топтогон бул Евро биримдиги Америка менен Түндүк Америка, мындай айткан Америка кыш менен Канада, Түндүк Америка деп болуп саналат. Анан Жапондор менен Корея. Анан дагы океанияда мамлекеттер кирет да. Мисалы Тайвань дегендер, мамлекеттер. Ошолор үч мындай чоң ири мамлекеттер бар. Ошол демократияны көздөгөн. Калгандар болсо аларга каршы мындай демократияга толук эмес мамлекеттер бар. Ошолордун арасында мычып атат. Эми жана коопсузданган жана айтып кеткендей Евро биримдиги жана эки мамлекет кайрылып атат. Блинкен дагы келген да кайрылган. Кандай бир анткени менен бул мындай бөлүнөт. Эгер де биз менен болсоң биздин макамыбызда бизде бул мыйзамың ар дагы адат калктын ар дагы мындай окшош болуш керек. Баалуктар жагынанчы. Болбосо анда биз силер менен кандай кызматташмак эле деп ошондой бул мыйзам киргенден кийин бизде дүйнөлүк демократиялык, жемкорлук, эркиндик, сөз эркиндиги, адам укук деген рейтингтер дүйнө жүзүндөгү төмөндөйт да. Төмөндөгөндө эмне болот? Төмөндөгөндө ошо ири демократиялык жолунда түшүп жанагындай өнүккөн мамлекеттер кандай бир башкача көз караш бизге пайда болот. Анан эми кандай бизге экономикага байланыш депчи. Ошо экономика байланыш түзмөйтүбүз. Мисалы бизде бир эле билим берүү министрлиги дүйнөлүк банктан 75 миллион реформага деп кандай бир 100 миң дагы башкалар менен 100 миңдей кредит грант алышкан. Бул батыштагы ошо батыштагы салык төлөчү жана демократиялык өлкөдө жашаган жарандардын салык төлөөчүлөрдүн акчасы. Ошондой жардам берип атат. Мамлекетке түзмөйтүбүз. Анан ошондой эле ошол акчаларды уурдап кетпесин деп мамлекеттик эмес жарандык уюмдарга мониторинг өткөрүш үчүн байкоо жүргүзүш үчүн уурдап кетпесин деп жанагы жемкорлук же болбосо сапатсыз жумуштарды чиновниктер кармалып атпайбы. Ошондой болбосун деп мамлекетке жардам берсин деп ошол социал экономикалык жактагы көп көптөгөн ири тармактардагы жанагы грант берип донорлор грант берип акча берип атат. Ошол өлкөлөрдүн жанагы USAID деп коебуз Америка Кошмо Штаттын жарандардын салык төлөөчүлөрүнүн акчасы. JICA деген бар, бул жапондордун акчасы. ГТЗ деп коет немис Германияныкы. Евро биримдиктин биздин өкүл комиссиясы бар, ошол комитети бар, ошолор дагы биздин жанагындай жарандык уюмдарга грантка катары акча каржылайт. Өлчөсү ири суммада. Жалпысынан Кыргыз Республикасы сырткы карыз алып келгени 3,5 миллиард кредит менен грант алышкан. Кыргыз мамлекети бул жаран. Анан биякта жанагындай условия талап койгон бир эле банк бар. ЭБР деп коет. Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкы. Ошолор демократия өнүккөн ошондой уюмдарга шарты менен берет да. Калгандар шарт менен бербейт. Ошол эле жанагы дүйнөлүк банк жана биздин ал болсо ар бир тармакка акча берип атышпайбы. Ошол эле реформага, өнүккөнгө, энергетикага, жолго ар бир мамлекеттик органдын ичине жабдыктарды берип, керек болсо жогорку кеңеш ошо өкмөттөргө деле жабдыктар менен кылган бул ошо көбүнчө бюджеттин акчасы эмес. Мурда ошондой жардам менен Азиялык банк, өнүккөн банк жана башка. Булардын жана батыштагы мамлекеттердин жанагы төлөөчүлөрү. Бул эмне үчүн берип атат булардычы? Анткени менен сиз реформа, демократия деп багыттасаңар, анда биз ошо жардам катары беребиз. Бирок жана жарандык уюмдарга дагы колдош керек. Анткени демократия алар дагы шарт түзүп бериш керек. Алар дагы кандай бир адистигин көтөрүп, кандай бир иштерин жүргүзүш керек. Ар бир тармакта ошо социалдык жакта камтоо көргөзгөн мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар анан саясат менен
саясатта да чечим чыгаруу, туура чечим чыгаруу, сапаттуу мыйзамдар чыгаруу, чечимдер чыгаруу ошолорду дагы талдап, экспертиза кылып, анализ кылып, талдап ошондой көптөгөн экономикага салым кылган эми тармактар көп болот. Ошонун баарына жарандык уюмдар иштейт. Ар кандай экспертиза көргөзө жанагы адам укук боюнча өзгөчөчү, адам укук сактоо боюнча деги эле ошондой укук боюнча жардам, реформалар, сот системасы, ошо ар бирөө интернетте иштеп аткандар да ошондой жарандык уюмдар бар, ошолорго жана каржылайт акчалар менен. Алар утуп алат долларын. Утуп алган менен жанагындай иштерин мамлекетке пайда алып келген жумуштарды кылышат. Анан жанагындай киргизип бюрократия кылгандан кийин көбүнчөсү ошо уюмдар эми жана жаап койсо туруктуулук болбой калып атпайбы? Мисалы ошо донор келип жанагындай бир билим берүү жакта иштеген мамлекеттик эмес уюмдарга жардам берейин десе, анан орто жолунан бирөө арыдан анын ишин токтотуп койгондо жана максатына жетпей калып атпайбы? Ошо донорлордун максаты жана жардам берип ошо кандай бир кардарларына же максаттык топтор деп коет мамлекеттик эмес ошолорго берилбей калган. Эл аралыктар бизге башкача карап калат. Анда авторитардык режимдер менен биякта жана мыйзам Орусиянын мыйзамына окшош болуп атпайбы? Ошондон көчүрүлгөндөр эле айтып койсок болот да. Анан жана макамы чет өлкөлүк тынчыл эмес, чет өлкөлүк өкүлчүлүк деген. Ал бул психологиялык жакта, бирок аны деле коркпойт. Бирок баары бир мындай бир сегрегация кылып атпайбы, дискриминация кылыпчы. Бул чет өлкөдөн акча алып жанагы жарандык уюмдар иштесе анда кандай бир душман катары көрүнүп калып атпайбы? Бул анткени булар кандай эле чет өлкөнүн өкүлчүлүгү эмес алар. Алар Кыргыздын жарандары, Кыргыз үчүн патриоттор күйүп бышып иштеп аткан салымын кошуп аткандардын баарын кандай бир контролировать кылбай бөлүп дискриминация кылып кодолоп душман кылып койгону тиги эшектин жайлоосунда деп айткандай бул да туура эмес да. Мындай ашып кеткен болуш керек. Ошон үчүн иштей беришет, бирок кандай бир психологиялык жактан ошон үчүн көбүнчөсү жабылып аз көмөк көргөзүп калат да. Жанагындай толуккандуу жардам кыла албай калышат бизде жанагы жарандык уюмдар. Анан жанагы эл аралык донорлор дагы акча бөлөйүн десе аткарылбай жанагындай коркунучтар болуп атпайбы? Тынчтандыларчы, иштебей анан акчасын мамлекет алып коет ошо донорлорунан. Анда булар эмне кылат? Кыскартат жанагы жарандык коомго берилген акчаларын кыскартат. Ошо менен кыскартуу менен мамлекетке берген дагы акча мүмкүн кыскартылат. Жардамчы. Ошондо кредит алып алат. Анда кимден алып калабыз? Албетте биз болсо жана ТБЭ Кытайдын кредиттерин же Орусиянын кредиттерин аны эч ким текшере албайт, көзөмөлдөй албайт. Жарандык коомчу. Ошондой ага түшүп, ошон үчүн жарандык лидерлери, жарандык уюмдардын жамааттары бул корккон жок, бул тынчтандыруу менен келечекке балта чабатат деген мыйзам деп коркунуч менен ошолордун өздөрүн нааразычылыгын айтып атат. Анан буга чейин айтып кетпедиңиз, мисалы ошол эле Надира Нарматова биз жеңдик деп жазгандай, Надира Нарматованын атайын иликтөөчү журналисттер Орусия менен алакасын көрсөтүп чыгышты. Бул ошол эле атайын ал жактан акча алган, жанагы өзүнүн менчигин ижарага берүү аркылуу акча алганын көрсөтүп чыгышты. Демек бул мыйзамды кабыл алуу менен Кыргызстан тышкы байланыштарында көп векторлуу саясаттан бир векторлуу саясатка өтүп кетти де, мындай көп векторлуу саясат кылуу аракетинен бир векторлуу саясатка өтүп кетти десек туура болобу ошондо? Эми өтпөй эле негизи бизде бир эле вектор менен келген тышкы саясатта 19 жылы концепция же стратегия кабыл алган көп тараптуу депчи, документке бекилген. Эми ошондо көп тараптуу дегенден баягы 193 Бириккен Улуттар Уюмдары менен баарын эмес, ошо биздин ички Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгына көздөй турган мамлекеттер менен. Эми ошо ири мамлекеттер мен силерге айтып атам, бул авторитардык же болбосо демократиялык мамлекет бар, ошолордун артында гармония болуш керек. А бизде мына башынан бери эле Орусия авторитардык режим менен
кызматташы анын өзүнүн себептери бар, бирдин жумушчу мигрант жана башка дегендер чи, алар болсо албетте Америка батышка каршы чыгат, анткени аякта да авторитардык режимди көздөгөн 24 жыл башкарган Путин бар, баарын жана ошондой бизде болгон деп көндүргөн. Кээ бирөөлөр анын алдынан чыгып кеткен, мисалы Балтика Республикасы менен Молдова чыгат, Армения чыгат, Грузия дегендечи. Көз карам Украина чыгат, Украина жана согуш башталып калды. Демек биз ошонун караманында эле келе жатабыз. Бул тараттык деген декларативдүү кагазда негизи биз Орусия менен эле жүрүп атабыз. Анан кичине азыр Кытай чыгып калды, биз баланс эки авторитардык өлкө менен Кытай менен эки канатыбыз, бир канатыбызда Кытай отурса жана алардан жана инвестициялык кредиттерин алып, экинчи жагы бул Орусия болуп атат да. Бирок бул Кытай менен кызматташканыбыз кандай бир ошол эле авторитардык Россияга гармонизация деп болот, мындай салмакты тең кармаганга эле болуп атат. Анын батыш болсо анча мындай көп каралбайт да. Бирок алар жардам берип атканын мен түшүнүп атат ал дагы. Бирок кандай бир демократия ушул 30 жылдын ичинде биздин башчылар, өлкө башчылар ошолордун дагы жана жардамын алып, бирок демократия дегенде кичине жылыштар болуп, анан кадыр болсо мындай айтып атпаймынбы, оомин болуп атат да. Анан ошон үчүн алар тынчтанбай айтат. Алар биз мына 30 жылдыр жардам берип атпайбызбы? Ошо Америка Кошмо Штат, Евро биримдиги канча инфраструктура же ошо реформаланган көп кадыр жетишкен колдонуп атканыбыз мамлекеттик органдын эле ичинде. Булар ошо мамлекеттердин жардамы менен ошондой кадыркы жанагы болуп аткан инновациялар, өзгөрүүлөрчү жанагы эле ошол эле салык кызматында болобу э жана электрондоштук биздин түндүк деген проектилерчи, ошолордун баарыбы батыштын жардамы менен, ошолордун идеялары менен шайлоо процесси дагы жанагындай электрондук бюллетендер менен кабыл алгандардын баары эле санап, мунун баары батыштын жардамы же батыштан келген муктаж. Эми ошоларды унутуп каласыңарбы деп бир жагы баягы иштер ачык дагы айтып аткандар болуп калып атат да бул жердечи. Ошентип баягы эскерип, анан эгерде ушундай болуп калса бүткүл жанагындай каржылоо чектелет, асаят. Асайса жана бизде жарандык уюмдар өз жана кардарларына, топторуна, максаттык топторуна толук кандуу жардам кыла албай калат. Көбүнчөсү мына кетип атышат, жабылып атышат, акча болбогондо. Ошондо эмне болот? Жанагы жарандык коом мамлекетте элдин, калың катмар элдин мамлекеттин органынын ортосунда көпүрө болчу, буфер деп коет. Кандай бир нааразычылыгын бийликке мындай дипломатия жолу менен билдирчү да. Анан мамлекеттин жакшы нерселерин элге ташып берип билдирчү. Автократиялык өлкөлөрдө кайтер мен саясатка кирип, саясаттанууга киргизип атам, авторитардык режимдерге жана ортомчуларга кереги жок. Авторитардык режимдер түзмө-түз эл менен өзү эле барышат. Бирок баарын өзүнүн топтору менен сүйлөшөт. Өзгөчө бул жакырчылык, сабатындай жакшы маалымат бербейт аларга, түшүнбөгөн. Ошолор колдоп берсе эле анан аларга жанагындай кандай бир акча маанайын көбөйтүп коет, ушундай пенсияларын көбөйтүп коет, шарттарын бир жакшылап коет. Ошо менен эле бийликтер кармалат да. Мына анан алар айтат, мына биз ошолорду колдойбуз, ошону шайлоо келгенде колдойбуз. Авторитардык режим жарандык буфер болуп көпүрө болгон уюмдар кереги жок да, бул жарандык уюмдар да. Анан бул эмнеге алып барышты? Бул өлкөдө көп нааразы болуп атпайбы? Ошо ички иштер министрлигине же мамлекеттик кызматкерлерге жемкорлуктар менен көп кызыр көйгөйлөр көп атпайбы? Ошо жакырчылыктан дегенде эл нааразысын айтат. Мисалы таза суу жок, же коомдук транспорт иштебейт, же туура эмес иштебейт, же көп экологиялык, ошолорду айткан киши жок болуп калат да. Жок болуп калганда коом нааразычылыгын айтпаса, ошо бийликке нааразы болуп радикализацияга кетет.
радикализация дегенде бизде уже спорт тармакта көрүп атпайсыңар сөгүнгөндөрү. Дагы камап койду го бизди музыкант таланттуу чи ошондой сөгүнгөн бул жанагы бир белгиси. Агрессивдүү бир эме Агрессив. деп айтылат. Бул радикализация дейт. Бул эмне деген айтты? Эртең болсо бул радикализациянын андан ары терроризмге жакын болуп калат. Ошого жетишпеш керек. Анан буга чейин айтып кетпедик пе? Ошол эле социалдык көптөгөн маселелерди чечүүдө чет элдик гранттардын орду чоң болчу. Ошол эле таза суу, мектептеги тамак аш маселесинен баштап урандын калдыктары менен иштетүү, жанагы сотторду окутуу, укук коргоо органдарын окутуу деген сыяктуу көп нерселер гранттык так ошол батыш гранттарынын жардамы менен болчу да. Азыр биринчиден ушул мамлекеттин мүмкүнчүлүгү ушул социалдык жоопкерчиликтерди ишке ашырганга жетеби гранттарсыз? Же болбосо бул тармакка биз жанагы биздин өкмөт үмүт артып аткан Кытай өкмөтүнүн жардамы жетеби? Эми мындай статистикага карайлычы. Бизде 16 миң, işte 17 миңге жакын чукул мамлекеттик кызматтар иштейт. Мамлекеттик 52, 55 мамлекеттик органдарда. Жалпы чукул. Ошондой эле 17 миңде бул толук камдуу эмес, толук камдуу. Жарандык уюмдарда иштейт. Жамаат. 17 миң. Барабарда. Эми бу уюмдар жарандык уюмдардын 5400 активдүү толук камдуу иштейт эртең менен кечке чейин акчы анан салыштырма бизде 0,3% ички дүн продукцияга салым алат бизде бул мисалы бизде жалпысынан мейманкана бар окуу Кыргызстанда канча бар ошо канча салым индустрияга кирет туризмге ошо менен барабар салымдычы мисалы эми жана жардам боюнча биздин байкоо жүргүзүп аткан биздин үйүбүздө мисалы 2022 жылы 350 ушундай миллион акча алган жарандык коомчу салым обороты деп коет жана ичинде акчасы жана донорлор 23 жылы азайган 220 миңби ушу мен азыр так биле албайм ушу азайды 220 миллионго эми ошо 24 жылда азаят эгерде жанагы шаар мейкиндик түзүлсө булар көп болмок да керек болсо миллиондо жарым миллиардка чейин алып келмек да тилекке каршы ошондой болду эми ошо акчалар жок болсо бул жарандык уюмдарга эле берилген көбүнчөсү мамлекетке берилет мамлекетке бергенде мамлекеттик органдарга берилет ошо саламат сактоо билим берүү мен жана айтып кеткеним билим берүү сакта аякта мамлекеттик орган проекттерди ишке ашырган бөлүмдөрү бар ошолор ишке ашырат да ошол эле жана семинар өткөрөт эмне ошолор боло берет бирок эми аларды эч ким көзөмөлдөбөйт ошон үчүн көп аякта болуп аткан жана жемкорлук же натыйжасыз иштетип аткан ошо мындай жыйынтык алып келбеген жөн эле акчаны жеп алып эле эчтеке жыйынтык алып келбейт да мындай эми реформа өтпөйт калп эле реформа деп атышат бирок бул бюджет толтурганын үчүнүндө болуп калат да көп учурлардачы бирок ошолор дагы берилбей калат деп айтып атпайбызбы жана коопсуз демек ошондо биздин жана социалдык экономикалык абал дагы ошол эле экономикага дагы салым кылып акча берип атышпайбы ошондой жанагындай экономика өнөксүн жетекчилерди бизнес план боюнча жана жанагындай эмелердин баары аксап калат демек бул мындай ошо түрткү каржылаган акча көбүнчөсүнөн бул билим берүү жагы тармагы болуп атпайбы сапатчылыгын көтөргөн мамлекеттик кызматчылардыкын ошол соттордун жетекчилерди деги эле жарандардын сабатчылыгынчы көп көп учурлар коопсуздук сабатчылыктардын жардам бергендер асайып калган эми элестеп көргүлө эмне болот
Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроодо ошол эле бул мыйзамга кол коюлгандан кийин биздин Юстиция министрлигинин өкүлү бул ошол ар кандай өкмөттүк эмес уюмдар шайлоолорго таасир тийгизген деп айтып келди да. Бул канчалык чындыкка жакын же болбосо чын эле ушундай бир максат бар беле өкмөт уюмдарында? Ben bir yerde ben öyleyim, bu tasir olsa dalilini alıp çıkmayayım. Al üçün sot olsun gerek. O mıyzam. Hukuk ülke olduğundan yine. Oşun ministerliği, oşun dalilini çıkarsın da. Kanday tasir ilgan. Oşun kriteriye sakanday. A değil, 30 yıl, ülke başlığı saytkanday, 30 yıl eşek bütün cahil olsun dayı, cahilap yürgün bol boyut, 30 yıl malumat bilimleri, malumatların bildirilerini bergen emeye istegen ki bunun bari çındıkka jarabaydı da. Antken men 30 yıldan beri jarandık uyumdar 13-15 malumatlarını beret mamlekettik organlarga. Oşonun arasında karganda mamlekettik sağlık kызматына beret. Anın içinde jenanday 15 türleri bolot. Gerek bolsa taştandı tölögöndörü, tölömdörü, salıktarın tölöp türet. Sosyaldık fondko жарандардан дагы өздөрү дагы мамлекет ишкана катарлы юридикалык ошо 17 25 он жети ошондой ар бир иштеп атканга төлөп берет, мыйзам бузбай элечи, улуттук статкомитетке берилет деги эле кандай болгон мамлекеттик органдарга берет. Өздөрүнүн сайты болсо, кандай бир маалыматы болсо аларды чагылдырат, өздөрүн деле сураса алар берет. Жылда эмне кылган, анан тышкары бул жана кажети кереги жок, отчет бербей деген эле күрөлүү болуп атат да. Бизде 21 жылы президент Садыр Жапаров кол койгон. Кошумча маалымат билдирүү боюнчачы, ал салык кижиге кирсеңер, ошо мамлекеттик ошо кызыккан уюмдардын, жарандык уюмдардын ээнен кирсеңер, силерге ошол жакта жазылып турат. Кимден акча келди, кайсы донорлорунан канча миң, анан канча сарпталды деп. Жетекчилер баары толуккан. Анан эгерде кандай бир жашыруун мурда болсо, мен билем ушу 5 жыл, 3 жыл мурун мамлекет жарандык уюмдар кандай бир революциялар кылган депчи. Ал дагы мындай иши кылып ар бир нерсеге тукман кылып эле ээлей берет да. Бул ушуну токтотуш керек да. Кодолоо, дискриминация болуп атпайбы? Анан мамлекеттик органда иштеген адамдар бул тастыктап далил менен бериш керек да. Биз деле кызык болуп атабыз. Ошо ким мамлекеттик адилет юстицияга катталбаган жарандык уюмдар бар. Анан банктарда эркин кандай бир катталбай акча алып жүргөндөрү дегендечи. Кайсы бизге дагы чакырсаң да далилин алып келсең да 30 жыл жанагындай далил бербей, маалымат бербей 30 жыл каттоодон өтпөгөндөрдүчү. Анан дагы айтып кетет элек, эгерде мына коопсуздук абалды жаратса жанагындай айтып кеткен, ал үчүн УКМК бар. Бизде каржы чалгынчылар бар, финразведка деп орусча. Алар каякта акча кандай кимге келип атканы менен жалпысынан каржылап турат. Банктар ошолорго берип турат отчет, ар бир банк, бизде 22-25 банк. Андан тышкары кредиттик союздар кимге кайсы эмнеге бердик деп өздөрү маалыматтарын берип турат. УКМК эгерде бир ошо чыккынчылыкке кандай бир жана бизди ошо жаран уюмдарды айыптап атпайбы, ошондой бири болсо алар ошо чалгынчыларга өздөрүнүн суроосун жиберет, алар толук кандуу берет жашырын эле. Анан жанагындай Адилет министрлиги эми шайлоого кандай бир таасир, шайлоого таасир кылганы шайлоо таза өттүн деп, шайлоодо кандай жанагы таза шайлоо болсун деп, ошон президент деле президент болбоду 21 жылы, туурабы? Ошолор акыйкатты өттүн деп ошолорго мындай байкоочу болгон жанагы шайлоочу. Ошо таасир бердиби? Же болбосо ошо жанагы ол 20 жылы шайлоо туура эмес өттү, чындык менен жатпайт деп нааразы болгондор дагы болду да. Ошо борбор шайлоо комиссияга сын пикирлерин айткан, же ошолор таасир берди. Кайта ошо чындык эмес, акыйкат деп ошонун толкунунда Садыр Жапаров абактан чыгып
Анан президент болоодо өлкө башчысы. Эми ошо жаман бул. Анан ошону айтыштым да. Кайсы ошо жерде ошондой ат минер эл башчылар болсо, чиновниктер болсо, айтсын да далил менен, анан көңүл эле жанагындай кур сөз менен карылап койгон, а бул ким? Бул мисалы жөнөкөй адам жашап аткан ишенип турат да, анткени мен кызматкер айтып отурса туура дейт да. А мындай ойлонгон, сынчыл ойлон менен жүргөн, акылдуу мындай калыс менен жүргөн, чынчыл жүргөн адамдарга бул далил эмес, бул жөн эле жанагындай басмырлоо, каралоо, анан бул жана кодолоо болуп калат, атпайбы? Душманды издебеш керек. Ого келген бөлгөй өлкө башчысы, мамлекет кызматкерлерди бизди бириктирип, анткени мен мындай эле 2004 жылы жарандык коо менен чогуу иштеп чечим, саясий чечим чыгарган үчүн концепция алынган. 2004 жарандык коо менен чогуу өкмөт бирге иштеп, тыгыз иштеп, мындай жакшы жакшы жана сапаттуу эл үчүн бейкубатка алып келген, алардын кандай бир укуктары коргосун деген эме концепциясы бар да. Ошо дагы жок чыгар, атпайбы? Кайта душман кылып ажыратпай, элге жаман көргөзбөй, элге эле чогуу деп концентрация кылыш керек да. Эми мына акыркы эми баарына эле мындай нааразычылык болот, эми ушул жарандык уюмдар нааразы болуп калды жана чын акыйкат менен жүргөн. Эми бул мыйзам менен деле иштей берет, көбүнчөсү бул кимге? Эч кимге тийбейт. Баягы сын пикирин айтпаган мамлекеткечи жылы жумшак отуруп жана гранттарды алып мамлекетке сын айтпай өздөрү кандай бир иштерин кылып ал жанагы маалыматтар жок ошондой уюмдар, ошолор жашайт. А өзгөчө жанагы адам укук коргоочу уюмдар ошол жана саясат менен жанагындай кылмыш кылган мындай акылдуу серепчилер, эксперттер ошолор менен иштеген жана мыйзамдар, юристтер көптөгөн көз карандык ойлорун айткандар азаят да, жок болот. Жок болгондо жана тобокелек болуп калат, атпайбы? Деги эле өнүгүү, Кыргызстан өнүккөн, ошон үчүн кабатыр болуп ошо нааразычылыгын айтып атат. Каршы эмес, мейли болор мындай иштеп, бирок жанагы алдын ала айтып кой эле кийин момундай учурларда ошо тармактарга адистер жетишпей калат, мындай профессионалдуу адистер жетишпей калат, кызматкерлер жетишпей калат. Анткени менен акча жок болсо бул сектордон кетишет да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Садыр Жапаров кол койгон чет элдик өкүлдөр же болбосо чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам, ага Америка Кошмо Штаттарынын мамлекеттик департаменти жана Евробиримдиктин тышкы иштер кызматынын реакциясы жөнүндө талкууладык. Бул үчүн бизде конокто саясат таануучу Алмаз Тажибай конок болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бар болуңуздар. Mm-hmm.